Кутман, оюндун жыйынтыгы качан болот ошондо? Оюндун жыйынтыгы 15-декабрь күнү. Кимге насип этти экен, а, ушул фит, а? Биз ушу эми досум экөөбүз эми бул ишти баштаганыбыз, досум экөөбүз да, партнерум менен. Ошо менен маслихатташып, акылдашып кылдык, кылып атабыз да. Мындай айтканда, бул машина өзүнүн иштеди өз акчасына. Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы агай инилер, амансыздарбы? Сиздерге аябагандай жакшы мүмкүнчүлүк. Москвада мындай нерсе болгон эмес, биринчи жолу. Кутман досумду билесиздер, Шүгүрдүн шефи деп көп эле жолу тартканмын, Аллах ыраазы болгон болсун. Кардарлардын арасынан ушул фитти, бул фиттин базар баасы 430 000 деп, 400 000ге кете турчу юбкаларны көрүп атасыздар. Алхамдулилля, жакшынакай чикийген фит. Ошол дүкөндү ачып баштагандан ошол кыйынчылыктарда минген фит да. Ошону кардарлардын арасынан бирине белек катары берейин деп атыптыр. Бул видеону лайк басып, группадан группага таратып коюңуздар. Келчи, досум, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, куш келипсиң. Чындыкпы бул? Бул чындык. Ойлонуп көр. Жок, биз ойлонуп көр. Бул кыргыздын машинасы, кыргыздар сүйүнөт, билесиң. Вообще зыңк деп, ходовка эч кетпейт. Мындай айткандачы, эми кетет, эми убагын оңдотсоң, өтө сонун. Анан мен шарттары кандай? Анан мен Шарттары кандай? Шарттары, досум, бизден 5000ге кийим кылыш керек, оңой эле шарт. 5000ге кийим кылыш керек, номерин жазыш керек, өзү урнага салат ошо. Анан кийин биз өзүбүз партнерум менен, досум менен чын дилибизден, чын ниетибизден ушуну кылайлы деп чечтик. Мындан айтканда, машинаны сал чоңойтуш керек ошо. Бир беш кылайын дейсиңби? Бир беш кылайын деп. Объему 1,3. Бир 330 канча километр жүргөн машина, таза минилген. Таза минилген, карап минилген, досум. Мындан айтканда, убагында баягы эми бул мындай айтканда ат керектүү сыяктуу ошо. Убагында карап, убагында минбесең, машина деле, мындай айтканда, машина эмес да. Карап минбесеңчи, убагында алмаштырып, майын полный кылып мингенбиз. Ошо бир өзүбүздүн кардардын эле, сенин подписчигиң арасынан ушул фитти эң башкы байгеге коелу деп чечтик. Бизден ошо 5000 соода кыласыздар, номериңиздерди калтырып кетесиз урнага. Биздин эки магазин, эки слишек Новогиреевода. Эки жактан тең ойнотулат. Эки жактан урна болот. 5000 кийим кылат, таштап кое берет. Бул оюн, достор, чын дилден, чын ыхластан байланыштуу. Бул мындай честно болот. Лотерея эмес бул. Лотерея эмес, досум, акча которгондун кереги жок бизгечи. Бизге точно Билет сатып албайт эч ким. Керек. Ооба, билет эч ким сатып албайт, бул жагы чисто болот, кудай кааласа. Мен, туугандар, 2 күндүн биринде кийим дүкөндөрдү тартып жүрөм, ачыгын айтайын. Кимге кайгың болсо, бара бересиздер. Мындай нуждающий адам утсун, бизге окшогон байкуш адам утсун, туугандар. Ооба, мен өзүм эми эле фитке жеткен баламын. Мен делечи ошол жамаа кылып, тазартып, ушу эл көрбөсүн деп мындай оңдоп, эми эле жеттим. Чындыгында мага жакты фитчи. Правый руль деп мен кызыкпайт элем илгери. Ооба, бирок Сонун машина турбайбы? Өтө удобный. Надежный машина. Самое главное, багажы да, багажы бизге. Мунун аркасында бир кыйла жүк ташыгансың. Муну өзүнчө историямды айтып берейин, досум. Андыктан шашылыңыздар, 15-декабрь ойнотулат. Кызык оюн кылып коелу. Азыр подписчиктердин арасынан бир куртка белек кылайын. Эгерде биздин канчанчы жылы ачылганыбыз и канчанчы айда ачылганыбызды ким биринчи тапса, ушул номерге жазсын. Сразу туура тапса, биз сразу эле сиз уттуңуз деп биз жооп беребиз. Ватсапка жазып коюңуз. Бунун подсказка бул Инстаграмда бар. Инстаграмга кирсеңиздер, тапсаңыздар болот, канчанчы жылы, канчанчы айда ачылганбыз ошо. Туугандар, эфир Инстаграмда болот, андыктан Инстаграмга катталып, карап туруңуздар. Кимге насип этти экен, а, ушул фит, а? Туугандар, эми биз магазинди көргөзөлү. Биздин адрес: Текстильщик метросу 5 тыктан чыкканда эле, метронун жанында. Саат 10дон 9га чейин иштейбиз. Азыр бизде өтө чоң акциялар, скидкалар башталды күзгү товарларга, мындай евро зима товарларга. Азыр полный обзор кылам. Мен менен чогуу болуп, чогуу көрүңүздөр ошо. Достор, кел, досум, кир. Ассаламу алейкум, достор. Ушул полкадан баштайлы, досум. Бу жердеги товарларга. Мындай айтканда, 30-40% скидка болуп атат. Бул товарлардын өзүнүн ценалары бар. Мындай айтканда, бул товарларга 3000, 4000дик товарлар, 5000 товарлар бар бул жерде. Ушунун баары, ушул жерде баары 2500 рубльдан болуп атат. Айтайын, 2500 рубль буларчы. Мына, күзгүгө бул өтө сонун, размери 46-48. Мына, еврозима, көрдүңүздөрбү, узун, ушуга чейин келип алып кетсеңиздер болот. Мына, 2,5 рубль. Бир моделин көргөзүп коеюн, бирок размерлери 52ден 56га чейин. Мына, жарашыктуудасы, ысыктыгы да өтө сонун. Мына, ушу бул 52-размер. Опа, без выходной иштейсиңби? Без выходной иштейбиз. Бүгүн суббота, досум киргизсе, эртең келе берсеңиздер болот. Келип 5000ди соода кылып, мындай урнага таштап кете берсеңиздер болот. Номер жазып. Номер жазасыз, бияка таштап коебуз. Биз текстильщик Новогирееваны чогултабыз дагы, 15 декабрь оюнду баштайбыз. Биринчи местого и белектерге айтып кетейин. Биринчи местого ушу фитти койдук. Экинчи местого бир обувь, бир брюк или джинсы и куртка, бул экинчи место. Үчүнчү местого бир джинсы, бир куртка койдук. Ошо үч эле место болот, достор, ошон үчүн жетишип калыңыздар. Обзорду баштайлы, достор. Мына, мисалы, еврозима, бунун баасы дагы 2500 рубль. Ценасы, размери 52-54. Бул да кышкыга. Мына, 2,5 рубль, 2,5 рубль, достор. Мына да 2,5 рубль. И мынандай двухсторонний куртка дагы, бирок чоң размерде экен. Мурунку ценасы 4500 болгон экен, бул да 2,5 рубль. Мына жердеги триколор 1000 рубльдан, 1000 рубль. И куртка деген өтө көп, достор. Мына, мисалы, өзүнүн ценасы убагында 5500 болгон пальто, бир размерде калды, бирок 54-, 56-размер. Бул да 2,5 рубльдан. И бул бетте хам тартып койгон, досум. Азыр курткалар көп элеби сенде? Курткалар өтө көп, жетишесиздер ар бир клиенттер. 2,5, көрдүңүзбү, полкада 2,5. Бул баасы өзгөрбөйт. Кээ айтат, барсаң эле өзгөрүп калат деп, бирок өзгөрбөйт баасы. Келесиздер, 2,5 алып кетесиздер. Мына дагы буяк куртка тартып койдук. Көп кийим алгандарга арзандатуу кылып берерсиң, а? Көп кийимди алгандарга, эми мындай жаңы кийимди алгандарга арзандуу болот. Мына, 2,5 рубльдан, достор, 2,5 рубльдан, 2,5 рубльдан. Тезирээк жетишип калыңыздар. Анан кийин бизде мындай тартып коеюн обувьтарга дагы. Бул обувьтардын размери 44, 45-размерлер. Ценасы 4500. Обувьтар 2,5 рубль болуп атат. Мына, 44, 45, достор, жетишип. Бул люкс качество деп коет. Мына, өтө ыңгайлуу, азыр как раз күзгүгө, кышкыга да кие берсе болот таксиге да. Бизде, мындай айтсак, обзор, шапкалардын түрү бар, худилердин, мындай Линик брендинин түрү бар, комплекти полный. Бул да ысык, кышкыга. Баалары 2,5 рубльдан. Бизге мындай асты үстү менен комплекттер бар, двойка деп койсок болот. Мына, кышкыга комплект, цвети өтө көп. Бул без бренда, бул Поло бренди. Мына, цвети өтө көп. Бул жакта дагы модельдер өтө көп. Анан кийин биздин кээ бир худилерге дагы арзандатуу болуп атат, чоң размерге скидкалар болуп атат, достор, келип жетишип калыңыздар. Анан биздин мына келе бер, досум. Лининг өтө сонун, качествосы өтө көп, двойкалардын түрү менен бар. Бааларын кошуп айта бересиң. Баалары 4500, 3900, 4200 баалары ошо двойкалардын размер эмелери. Анан бизде бияктагы күзгүгө, буларга дагы скидка болуп атат. Күзгү мына товарларга 30% скидка. Мисалы, 4900, 30% скидка менен 3500, 3200 болуп калат. Мына, товарларга полный размери бар, келе берсеңиз болот. Анан биз мына бул кышкы товарлар көзбен. Кышкы товарлардын ценалары мындай: кышкы товарлардыкы 4500, 3500, 3900. Ошо кышкыда мына модельдер өтө сонун. Мына, азыр өтө тренд болуп аткан капюшону менен модели дагы өтө сонун. Боски 4200, достор. Эмнеге да күзгү товарларга да 30% скидка болуп атат. Мына, мисалы, жетишип калыңыздар, достор. 30% скидка күзгү товарларга. Мисалы, ценасы канча экен? Ценасы. 3900, 30% скидка менен 3000, где то ушундай болуп калат. Түрү, модельдер да түрү бар. Ошо, достор, мына жердеки кофталарга 1500 рубль. Мына, достор, кийип койгонбуз, 1500, распродажа деп. Мына 1500 рубльдан, 1500 рубльдан, 1500 рубльдан, 1500 рубльдан. Мына пол үлгүсү, булар бир размерден калды, основном чоң чоң, кичинекей размерлер. Ошо эртең келип кийинип кетиңиздер. Мына 1500 рубльдан, достор, азыр теплый, кышкыга. Мына качествосы өтө сонун, кашемир деп коет. Мына 1500 рубльдан, келип жетишип калганда 1500 рубльдан койдук. Эртең келе бериңиздер, 1500 рубльдан койдук. Жилеткелердин да түрү бар, достор, жилеттердин да түрү бар. Жилеттер 2500, 2200. Кышкыга айтсак, кышкыга өтө көп чоң поступление келди. Или кышка кийинем десеңиздер, мына узун узун модели, бул узун модель, пол үлгүсүндө бренд да. Мына кышкыга өтө көп деген, мына кышкыга өтө сонун. Мына кышкыга ценалары 4500, 4000, мына 4500. Кышкыга дагы эмне көргөзүп коеюн, мына көргөзүп коеюн кышкыга. Мына кышкыга, достор, эгерде кышка кийинем десеңиздер да, келе берсеңиз болот. Мындай айтканда, 50-60 түрү кийимдер бар. Кышкыга лининг, көрдүң, досум, өтө сонун, качествосы да резинка, так өтө удобный. Мына уже лининг кетет бренд. Ценаларын айтсак, 4200, 4500. Кышкыга өтө сонун, молодежный, вообще молодежный. Мына лининг, досум, өтө сонун качествосы. Ошо, достор, келели десек, биздин кышкыга мындай водолазкалар бар, түрү, модели өтө көп. И бизде мына тренд болуп аткан мындай кофталар кийсеңиздер болот, тренд болуп аткан азыр. Келип, мына брюкелердин да түрү бар, айтып коеюн, тойго кийсеңиздер болот, на повседневный жашоого кийсеңиздер болот. Ана акцияны көрөсүз го, мына товарларга 30% скидка. Мынанын баасы, мисалы, 2500, 30% 1500 болуп калат. Мыналарга 30% скидка. Баасы канча экен? Баасы, ценасы бар 3000, 3300, 30% скидка менен 2000, 2500 ошондой болуп калат. Мына, достор, мыналарга 30% скидка, мыналар 1500ден, 1000ден, мыналарга дагы 30% скидка. Келип кийинип кетиңиздер. Мына түрү, модели да өтө көп. И джинсылар дагы түрү келген, модельдер да өтө көп. И анан бизге кечээ чоң поступление болду обувьтарга. Бизге мындай лоферлер келди, 3700дөн, высокий лофер, көрдүңүзбү? Күзгү өтө сонун, дагестанский кожа деп коет, вообще жамгыр өтпөйт. Мына лофердин кие берсе 3700дөн. Мына анан бизде мындай термокросстор келди, муларга суу өтпөйт. Альбина, чашкага суу куюп берчи кичине. Мынага суу өтпөйт, өтө сонун мындай. Азыр кышкыга термокросс. Эксперимент. Азыр суу куюп эксперимент кылалычы подписчиктердин арасында. Модельде термокросс деп коет. 4500. Эгерде Москвага бардык подписчиктерине 10% скидка мына обувьтаргачы. Анан, достор, бизде 44, 45 размерлер. Мынаныкы 2500, 2600 рубльден. Мына, достор, азыр тест кылып коелу, а? Жерге эле коесуң го. Жерге эле ачып коебуз, а? Мынаны карасаңыздар. Көрдүңүз, суу кетпейт. Көрдүңүзбү? Жамгырда дагы мына. Көрдүңүздөрбү? Өтө сонун мына. Суу турбайт, көрдүңүзбү? Бул качество да, бул. Значит, цветтер да өтө көп. Обувьтун дагы белый форстор. Размерлери 41ден 45ке чейин. Мына күзгү, досум. Ошо полный обзор кылдым окшойт. Бул скидка товарлар, биздин 3 примерочныйыбыз бар. Анан кийин мына биздин магазин общий планда тартып койсоңуздар болот. Келип кийинип кете бериңиздер. Ремень кожаный, шапкалар келген. И бизден азыр носкилер келди. Мына бир нерсени көргөзүп коеюнбу? Бирок ценасы 200 сом, бирок качествосы вообще сонун да. Мына бамбуковыйчы. Кийин путу терлейт болсо, ушуну рекомендую да. Көп акалар алды да, действительно качественный деп мына макташты да. Бамбуктан жасалганчы, өтө сонун. Ошо, достор, келип кийип кетсе. Азыр бизде Новогиреево барабыз, Новогиреевени обзор кылабыз. Эки магазин кийип кетиңиздер. Кудай кааласа, фитти жакшы ниеттүү адамга, жакшы адамга насип кылсын. Ошо, достор, биздин бул магазин метро Новогиреевода, Зеленый проспект, 62А, үчүнчү выходдон чыксаңыздар эле, Шангалдын экинчи этажында биздин мужской кийим жайгашкан, KFCнин жанында, экинчи этаж. Достор, азыр ошол жакта обзор кылалы анда. Экинчи этаж, келип кийинип кетиңиздер. Экинчи этаж, достор, экинчи этаж. Экинчи этажга чыгып, түз эле келгенде, шүгүр, KFCнин алдында жайгашыптыр. Ошо, достор, бизде бул торговый центрде экинчи этажда, түз бассаңыздар эле, Шүгүрдү табасыздар. Ошо, достор, келгиле, обзор кылалы. Бизде буякта дагы товар, мындай айтканда, отличается. Иштөө убактылары кандай? Иштөө убакыты бул 10дон 9га чейин, 9:30га чейин, 9га чейин. Достор, келип бул жерден дагы кийим кылып кетиңиздер. Бул жерде дагы мындай урна алганбыз. Мындай урна каякта? Урна берип койчу, азыр урна алып чыгат. Ошо, достор, бул жерде товарларды көргөзүп чыгалы. Товарлар биякта өтө чоң поступление. Буякта двойка, биякта товарлардын түрү бар. Эми ар бирин көргөзбөйлү, убакыт аз, мындай айтканда. Баалары кандай, Кутман? Баалары 3900, 4200. Зимний курткалардын баасын айттым азыр, 4400. Мына биякта эми түрдүү товарлар, биякта эми спортивный, водолазка, полный спортивный шымдардын түрү бар, джинсылардын түрү бар, досум. И биякта дагы выбор өтө көп. Мынаны дагы тартып коеюн. Мына рубашканын түрү бар. Азыр как раз свадьбага, тойлорго кийип чыксаңыздар болот. И мынаны карасаңыздар, тартып коеюн, досум, өтө выборлары көп. Биякта брюки, шым, размерлери 46дан 56га чейин. Ошо, достор, биздин оюн шарты мындай болот. Биз баягындай этикетка деп коелучу, ручка менен. Оюн шарты: сиз келесиздер, кийим кыласыздар. Либо кагаз бериң баягы. Например, кийим кыласыздар, номериңиздерди өзүңүздөр жазасыздар. Номериңиздерди жазып туруп, мындай кыласыздар да, өзүңүздөр таштап кете бересиздер. Мындайгачы, мындай, например, өзү таштап кете бересиздер мындай. Ошо, достор, жыйынтыгы 15-декабрь. Биринчи местого фит, экинчи местого обувь, шым, куртка, үчүнчү местого бир шым, бир куртка. Ошо, достор, булар оюн жыйынтыгы 15 декабрда Исанын каналынан жыйынтыктайбыз. Достор, баарыңыздарга ийгилик, келип катышып кетиңиздер. Эфир Инстаграмда болот, андыктан Инстаграмда өтүп катталып коюңуздар, ооба. Катталып, биздин Инстаграмда катталып коюңуздар, ошо. Фит ошол өзүңүзгө окшогон байкуш адамдарга насип этсин, кудай кааласа. Кудай кааласа. Алып жыргап миниңиздер, кийимди кылыңыздар. Мына ушул жерде кийим дүкөн ачып, ушул ийгилик сага дагы. Рахмат. Ар дайым элдин кызматында боло бер. Болушунча видеону таркатыңыздар, анан Москвада жүргөн мекендештер гана бул оюнга катыша алат. Ошо шарт: келип магазинге кийип кетиңиздер, 5000 рубль кыласыздар, номериңизди жазып каласыздар, утабыз. Ошо, ассаламу алейкум баарыңыздарга. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. Дакан сайдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.